Бүгүн дүйнөдө тынчтык жок. Терроризм, согуштар жана зомбулук миллиондогон адамдардын жашоосун талкалады жана бул зомбулук уланууда. Мындай абалда ар бир мамлекет өзүнүн элин коопсуздукту камсыз кылууга болгон мүмкүнчүлүгүн жумшоого тийиш. Терроризм канчалаган күнөөсүз наристелердин, аялдардын, аталардын, апалардын канын төккөн кара күчкө айланды. Дүйнөнүн ар бир бурчундагы бейпилдик үчүн күрөшүү — бул адамзаттын эң чоң милдети. Тилекке жараша, Кыргызстанда тынчтык өкүм сүрүп, эли журт өз оокаты менен алектенип жүрөт. Эч кандай коркунуч жок, бейкапар, ар бир адам жеке жашоосу менен алпурушуп, туруктулук өкүм сүрүүдө. Бирок бул тынчтыктын, бейпилдиктин артында Кыргызстандын атайын кызматтарынын күнү түнү талыкпастан жасап жаткан эмгектери жана эрдиктери турганын баары эле биле бербейт. Бул сентябрь айларынын башы болчу, биринчи декадасы болчу. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети тарабынан терроризмге каршы тынымсыз алып барылып жаткан иш чаралардын алкагында ушул жылы жүргүзүлгөн ондогон операциялардын бири тууралуу коомчулукту кабардар кылууну туура көрдүк. УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан Ош аймагында террористтик топтун каракчылык, мыкаачылык иш аракеттерине бөгөт коюлду. Тергөө кызыкчылыгына байланыштуу жүргүзүлгөн атайын операциянын баянында террористтик топтун мүчөлөрүнүн аты жөндөрү өзгөртүлдү. УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгынын кызматкерлерине ыкчам маалымат келип түшкөн. Ага ылайык, Шахзат аттуу Ош шаарынын тургуну радикалдык иш аракеттерди жасап жатканы тууралуу белгилүү болгон. Алдын ала ыкчам чаралар жүргүзүлгөндө Шахзат өзүнүн автоунааларынын мамлекеттик номерлериндеги Кыргызстандын туусун кызыл тасма менен же ылай менен чаптап алып жүргөнү байкалган. Мунун себебин сурагандарга ал Кыргыз Республикасынын мамлекеттик түзүлүшүн тааныбай тургандыгын, башкаруу системасын толугу менен талкалап, шарият менен гана жашоо керектигин айтып негиздеген. Анын себебин тактоо үчүн ошо ыкчам булактардан түшкөн маалыматтар боюнча анан суроо учурунда айткан ал: «Мен кыргыз мамлекетине тиешем жок, бул кыргыз мамлекетинин автомашинасы, ошонун номери, ошон үчүн муну мен кабыл албайм. Мен болсо кыргыз мамлекетине шарият болгондо, мындайча, шариаттын закондорунун негизинде жашоо кылам», — деп, өзү мындай башка туура эмес агымга жүрүп алган адам боюнча башталган бул иш чаранын башы. Түзүлгөн ыкчам тергөө тобу тарабынан соттон уруксаат алынып, шектүүнүн унаасына тыңшоочу каражаттар коюлуп, телефондук сүйлөшүүлөрүн тыңшоо жана видеого жазып алуу ыкчам аракеттери башталган. Анын барган жерлери жана байланыштары, алдына коюлган пландары такталган. Ошентип жүрүп, биринчи такталган бала биздин ыкчам булактар аркылуу текшерүү негизинде эле такталды, биринчи ошол машина айдап жүргөн бала. Калгандары, биз эми бул иш чараны уюштуруу учурунда булардын телефондорун угуу боюнча, булардын артынан байкоо жүргүзүү боюнча, булардын машинелерине, үйлөрүнө бул атайын техникаларды орнотуу боюнча Ош облустук сотунан, мындайча айтканда, уруксааты менен, санкциясы менен ыкчам тергөө тобу түзүлгөндөн кийин уруксаатын алып, иш чараларды уюштура баштадык. Уюштура башталгандан баштап ошол айдалып жүргөн номери жашылган Киа Спортейджге атайын жабдуулар, спецтехника, ошону оперативдүү түрдө башка жерде жүргөн учурда ээсинен сырткары өзүбүздүн башкармалыктын бөлүмдөрүнүн жардамы аркылуу атайын техника орноттук. Угуу техникасынан алынган маалыматтар боюнча ошол Киа автоунаасынын ээсинин айланасындагы ошо жашыруун баштапкы террористтик топтун арасында баардык саны беш адам болуп такталды. Беш адамдын үстүнөн иш алып бара баштадык. Шахзат Ислам мамлекети эл аралык террористтик тобундагы өзүнүн эмиссарлары менен тыгыз байланышта болуп, алардын көрсөтмөсү менен Ош аймагында кылмыш кылууга буйрук алган. Буйрукка ылайык, Шахзат жергиликтүү радикалдардан турган террористтик топ түзүп, бизнесмендерди карактап, эмиссарларына акча өндүрүп бериши керек болчу. Ал эми каракталган адамдарды болсо жок кылышы керек эле. Ыкчам иш чаралардын алкагында Шахзат баш болгон анын террористтик тобунун мүчөлөрү такталган. Шахзат 1992-жылы туулган, Абу Контент деген кайман аты менен белгилүү. Ош шаарынын тургуну, улуту өзбек, Ганимат деп аталган адамды уурдоо же кармоо аркылуу акча талап кылуу операциясын уюштуруп, ишке ашыруу тапшырмасын алган. WhatsApp, Snapchat жана башка тиркемелер аркылуу чет элдеги эмиссарлары менен дайыма байланышып турган. Алар Шахзатка Кыргызстанда халифат куруу керектигин, ал үчүн активдүү иштөө керектигин айтышкан. Шахзат алардын идеологиясын толугу менен колдоорун тастыктаган. Орунбай, 1977-жылы туулган, улуту кыргыз, Рамазан кайман аты менен белгилүү, Ош облусу, Ноокат району, Кыргыз Ата айылынын тургуну, жашаган жери Ош шаары, Кызыл Кыштак айылы. Умитжан, 1994-жылы туулган, улуту өзбек, Абдуллах Муслим кайман аты менен белгилүү, Өзбекстан Республикасынын жараны, жашаган жери Ош шаары, Кызыл Кыштак айылы. Кыргызстанга 2024-жылдын август айында Туркиянын Стамбул шаарынан келген. Ислам мамлекети эл аралык террористтик уюмунун лидерлеринин көрсөтмөсү боюнча террористтик топту түзүү жана адам уурдоо иштерин координациялоо милдетин алган. Руслан, 1994-жылы туулган, улуту өзбек, Аюп кайман аты менен белгилүү, Кара Суу району, Дыйкан Кыштак айылынын тургуну. Мурат, 1997-жылы туулган, улуту өзбек, Умар кайман аты менен белгилүү, Кара Суу району, Дыйкан Кыштак айылынын тургуну, жашаган жери Ош шаары. Булар телефон аркылуу ошол Араб Эмираттарында, Турцияда жүргөн ошол жактын телефондору менен байланышып атты. Алардын байланышкан учурлары да, алардын бир основной, мындайча айтканда, тапшырмалары ошо террористтик топторду финансирование, мындайча каржылоо болуп чечилген да. Ошол каржылоо, каржыны табыш үчүн ошол террористтик топтордун эмиссарлары аркылуу булар ошол жактан мындай установка, мындайча айтканда, тапшырма алып турушкан. Эң башкы тапшырма Ош шаарынан тиешелүү бир колунда бар мындай бай адамдарды, акчасы бар адамдарды уурдоо, аларга местону даярдап. Террористтик топ уурдаган адамдарын алып келип жашыруу үчүн, кыйноо үчүн жана видеого тартып, эмиссарларына жөнөтүү үчүн Ош шаарындагы Төлөйкөн кичи районунда жайгашкан бул гаражды тандаган. Гараждын чатырына электр энергиясын алуу үчүн күн батареяларын орнотуп, ичине даараткана коюп, керектүү шарттарды түзүшкөн. Ошол гаражды байкоо учурунда биз тараптан ошо байкоо коюлган. Ошол жерге байкоо учурунда гараждын ичинде мындай иштер жүрүп атты. Бир ай ичинде ошол даярдоо үчүн бир ай иштер жүрүп атты. Мындай баягы болгарканын үнү чыгат, темирдин үнү чыгат, алып келип атат, бетон алып келип атты, лопаткаларды алып чыгат, кайра алып чыгат. Мындайча айтканда, ичинде бир какой то мындай строительный жумуштар жүрүп атты да, бирдеме даярдалгандай жүрүп атты. Ал гараждын жабылышы бир баягындай азыркы современный замоктор менен жабылат. Ошон үчүн биз анын ичине киргенге кире алган жокпуз. Киргенге биздин эмебиз бар эле, күчүбүз жетмек. Себеби дегенде, алар ошо гаражды даярдап атканда үстүнө жанагындай күн аркылуу алчу батареяны установка кылгандан биз шекчидик. Булар азыркы учурда көчөдө сатылган техникалар да көп да, ошого бир ичине видеокамера коюп коюшкан болуш керек булар деп, анын ичине кирген жокпуз. Себеби анын ичине киргенибизде, если ошонун ичинде видеокамера турган болсо, анда биздин жүргүзүп аткан иштин баары жокко чыкмак да. Ошон үчүн аны байкоо түрүндө эле байкап жүрдүк. Бирок алардын жасалган, кылып аткан иш аракеттери ичинде бирдемеге даярдык көрүп атканы биз үчүн аныкталды. Биз үчүн так аныкталды, что булар уурдай турган адамды ошол жерге алып келип, телефондо болуп аткан сөздөрү боюнча, уурдай турган адамды ошол жерге алып келип, видеого тартып, аны эмиссарларга жөнөтүп, эмиссарлар болсо Сириянын территориясында же болбосо ошол араб мамлекеттеринде, ошол жактан мунун жакын туугандарына видеосун жөнөтүп, анан ири суммадагы, өлчөмдөгү акчаны алып алгандан кийин булар ошо кармалган адамды ошол жерде, мындайча айтканда, жок кылып, болбосо ошол жерге жаап, өздөрү башка сыртка, чет мамлекетке, Сирия тарапка карай кетебиз деген иш аракеттерди жүргүзүп аттылар. Шахзат күн сайын Ош шаарындагы Game House компьютердик клубуна барып, World of Tanks аттуу оюнду ойноору аныкталган. Бул оюн учурунда ал Ислам мамлекети эл аралык террористтик тобундагы эмиссарлар менен байланышып, алардан көрсөтмөлөрдү алып турган, каракчылык кылмышына даярдыктарды жүргүзүп жатканы тууралуу отчетторду берип, алдыда болуучу кадамдары тууралуу кабар берип турган. World of Tanks деген интернет оюн бар. Оюнда мындай группа түзсөң болот да. Группаны дүйнөнүн баардык кайсы тарабында турган адам менен кошо ойносоң болот. Ошону бир клавишасында кнопкалар бар, ошону басканыңда сен ошол наушник менен дүйнөнүн аркы бетинде, Америкада болобу, Европада болобу, Сирияда болобу, туура байланышта болосуң, экөөң сүйлөшө аласың да, сен экөөң бирге ойной аласың. Буларда ушунчалык байланыш түзүлгөн. Ошо эмиссарлар ошол интернет аркылуу, ошол оюн аркылуу ошол топтун башчысына тапшырма берип, ошол пландарын ишке ашыруу үчүн дайыма байланышып, анын ишенимин түптөп, радикалдуу түрдө ошондой лекцияларды жөнөтүп, ал ошол жерде угуп, күнүнө өзүнүн баягы таптады да, мындайча айтканда, ошол ишти ишке ашыруу үчүн таптады. Объявление ko'rilyapti, lekin topish imkoni bo'lmayaptida. Endi bozorda ham, bilasiz, arzoni bo'lmaydi. Отельди күндүзү минип, бир аяк буягын кылып кое бересиң, анан кийин кечкиге башка варианттын мисалы ала турган жолун башкача жөн эле көрүп келе бересиз. Обычный клиент болуп, анда минип көрүп, дагы башкача метод ойлоп, акча зарыл болсо, любой жерге машинанын адрес айтабыз, минип барат, акчасын которуп коебуз, болду да, алып алабыз. Акчаны которобуз, бүттү. Машина жакпады болсо, Болду. Документтерин калтырат, ключун калтырып коет, болду. Ушуну менен бизди көрбөй калат да, ким алганын билбей калат. Уурдаган адамды кармоо үчүн ошол гаражды бир айдын ичинде, мындайча айтканда, 40 күндүн ичинде толук даярдап бүтүштү. Кандай кылып даярдады? Бул ошо яманын ичиндеги бетондун баарын сыртка чыгарышты, лопатка менен казышты, ичини бир комната үйдөй кылып даярдап, анын ичине ошо азыр биотуалет деп коет, ошо биотуалетти барып, базардан биотуалетти алып келип киргизишти. Мындайча айтканда, кармаган адамды туалетке отургузган. Анан базардан барып көрпөчө, төшөктүн баарын алды. Ал жерде жатып уктаганга өздөрү үчүн көрпөчө, төшөктүн баарын алды. Анан ошол гараждын ичинде кармоо үчүн мындай кандалы, цепь деп коет эми орусча айтканда, чоң цептер, адамдын бутуна, колуна кийгизгенге замокторду даярдап, адамды, мындайча айтканда, толук физикалык жактан мындай кыймылсыз кылып кармоо үчүн гаражды даярдады. Bor endi, aka, hozir. Kelsangiz, diniy kichkina mavzu qilamiz. Shuni unaqada gaplashib beraymi, aka? Din asridan. Din asridan. Chatdan bo'ladi. O'zi nima mavzu, aka? Pasport mavzusi. Pasport nima bo'ldi, pasport mavzusi? Abdulloh Muslim yaxshi tushuntiradi. Ha, yo, u gaplashamiz siz bilan, tanishtirib o'tib ketsangiz, tushuntirish emas hozir, uni chatda gaplashamiz. Pasportni yangilash kufrmi? Abu? Kufr yo'q bo'ladigan bo'lsa, kufr emas. Qandaycha? Kufr yo'q bo'lishi mumkin, pasport olyotadida yangilaganda, to'g'rimi? Endi bo'lsa kufr, bo'lmasa kufr emas. Pasportni nega olamiz, misol uchun? Chipta qator olamiz. Siz Qirg'iziston xalqining 6 millionin списогуна kirasiz, kirmaysiz pasport olganda? Bilmayman endi, men как chipta qatori olaman, ishlataman kerak bo'lganda. Террористтик топ уурдоого акчалуу адамды табышты. Ал Шахзаттын алыс тууганы, кездемелерди жана кымбат баалуу унааларды сатуу менен ишкердик кылып жүргөн Ош шаарынын тургуну болду. Кылмыштуу топ үч машина менен адамды аңдып жүрүп, аны ээн жерде унаасынын артынан сүзүп, жасалма түрдө жол кырсыгын жасашы керек болчу. Адамды уурдап барган соң кыйноолорду жасап, аны тасмага тартып, чет жактагы эмиссарларына жибериши керек эле. Эмиссарлары уурдалган адамдын жакындарынан 2 миллион доллардан ашык акча каражатын талап кылышмак. Ал сумманын жарымын эмиссарлар алып, жарымын террористтик топ ич ара бөлүп алып, чет мамлекетке чыгып кетүүнү көздөгөн. Булардын планы боюнча үч машина ошол өздөрүнүн объектиси айылдан чыкканда артынан байкоо жүргүзүп, анан мындай искусственный ситуация деп коет, мындайча, атайын бир машина барып, ал объекттин артынан сүзмөк, ал объект, соответственно, жолдун боюна токтомок. Аны сопровождать эткен артында, алдындагы бир машина дагы ал объект кайра чочуп качып кетпеш үчүн аны астынан блок кылып, астына токтотмок. Мындайча айтканда, эки машина, бирөөсү алдынан, бирөөсү артынан токтотуп, үчүнчүсү жанына келип токтомок. Ошол убакта алардын объектиси машинеден түшкөндө, эми машинеңизди ДТП кылат да, мындайча айтканда, артынан сүзүп койгондон кийин любой эле адам түшүп, эмне болду деп эми териштиресиң да. Ошол убакытта. Биринчи машинеден түшкөн балдар, ошо биздин объекттер, анын артына мындай катуу бир предмет менен башына уруп, ээсин оодарып, колу бутун байлап, машинеге салып алып барып, анан ошол атайын даярдалган гаражга алып барып, колун байлап, ошол жерден видеого тартып, эмсалдарга жөнөткөн. УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгынын кызматкерлери бул террористтик топту жалпы 48 күн бою күнү түнү ыкчам байкоого алып, иш аракеттерди жүргүзүшкөн. Бул аралыкта террористтик топтун мүчөлөрү негизинен Төлөйкөндөгү гаражга чогулуп, шаардагы кафелерде тамактанып, Шакзат болсо интернет клубка күн сайын түнү барып, сааттап отуруп, эмиссарлары байланышып турду. Топко кошуу үчүн Ош шаарындагы паркта Руслан аттуу жаранды үгүттөө иштерин жүргүзүп, катарына кошууга жетишти. Булар адамды ошол уурдоо учурунда үчөө машинеге салып, экөө машинеге отуруп, анан ал жерде калып кеткен машинелерди биз коопсуздук органдарынын көз алдынан же милиция органдарынын көз алдынан алып салыш үчүн ошол аттуу бала вербовка болгон. Анын ошол өздөрүнүн айтымы боюнча, көрсөтмөлөрү боюнча, ошол машинени, эки машинени ал ДТП болгон жерден жылдырып коюу үчүн 50 000 долларга сүйлөшүшкөн. 3-октябрда Орунбай жана Умитжан кара түстөгү Шевролет Лассети унаасын 62 000 сомго сатып алып, кийинчерээк Нурдар айылына барып байкоо жүргүзүштү. 5-октябрда Кара Суу базарына барып, топтун ар бир мүчөсүнө кийимдерди жана башка керектүү каражаттарды сатып алып, унааларын оңдотуп, даярдыктарды көрүп жатышты. Өздөрүнүн жүзүн көрсөтпөш үчүн же болбосо мындай өздөрү менен телефон аркылуу байланышпаш үчүн ошол микро наушниктерди алып, анан өздөрүнө баарына окшош беш кара түстөгү спортивный форма, костюмдарды алып даярданышкан. Кара Суу базарына барып алып, даярдап, ошону сүрөт ташка алып келип, сүрөт ташты ошол өздөрүнүн радикалдуу сабактарын окуп, даярданып атышкан. Alo, hozirla solib ketsak-chi bu paromni. Men ham shuni o'ylagandim. Agar hozir, aka, yo'lni planini chizdik, bugun просто qaysi mashinaga qaysi biri o'tiradi, mashina qaysi mashinada o'sha bizga kerakli odam yuribdi, shuni bilmoqchimizmi? Bu yerdan turishdan maqsad. Ha, endi hozir. Ertaga tayyor bo'lib ovga chiqiladi. Ha, o'zimizda hozir telefonlar ham bor и kichkina telefonlar, bittasi sizda, bittasi menda bo'lishi kerak. Kuzatgani сопровождающий bir mashina bo'lishi kerak. Ertaga konkret qilamiz ekanda, inshaalloh. Hozir. Kuzatish ko'p mashinada bo'lsa, hamma mashina tayyor ekan. Hozir bunday qiladigan bo'lsak, hamma telefonlarda hozir bu yerdan kelib oldiroq, hamma telefonlarni tugmasiga solsanglar. Aha, ho'p. Yokida bunday primochlar uyga haydasanglar, hozir hamma yerda tashlab, kerakli talonchilarni olib olib chiqsanglar, biz Bo'ldi. ko'k mashinani olib kelsak. Kaliti qani, kimda uni, aka, Opel? Opel kimda? Mana, o'zimizda ekan, aka. Bo'ldi, давай qilaylik. Топтун үч мүчөсү Ноокат районуна автоунаа сатып алуу максатында барышты, бирок унаа сатып албастан, кайра Ош шаарына кайтып келишти. Ош Ноокат жолунда бара жатып, талаадан бир кочкорду уурдашты. Андан соң Ахметов айланма жолунда дагы бир кочкорду уурдап кетишти. Ош шаарына келип, түнү Амир Темур кичи районуна жакын жерде уурдалган этти ар бирине 10 килограммдан бөлүштүрүштү. Ислам мамлекети террористтик уюмунун идеологиясы боюнча булар өзү союп, өздөрү батасын берип союлбаган койлордун баары булар үчүн арам деп эсептелинет. Булар базардан алып эт жешпейт. Ошон үчүн ошол койду бир эле убакта уурдоо, адам уурдоого да даярданды. Койду, эки кочкорду уурдап, союп, адамды сойгонго деле даярдагандай, ошондо өздөрүнүн айтышы боюнча ошондой болду. Анан үчүнчүсүнөн, ошол эки кочкорду союп, бул кылмыштан алдын баягы бир нерсеге даярданып атканыңда бата алып чыгасың го, кан чыгарып коелу депчи, ошондой кан чыгарып, ошо кылмышка даярдыктарын эми мына толук гараждар даяр болду, машиналар даяр болду деп, өздөрүнө ушундай бата алып, анан эттердин баарын өздөрү бөлүштүрүп алышты да, ошону адал деп эсептейт булар. Террористтик топ Опел Астра унаасын Ош облусундагы Аэропорт көчөсүндөгү дарекке жашырып, дагы Дайхатсу унаасын 51 000 сомго сатып алышты. 15-октябрды Шакзат тынчтык күнү деп белгилеп, даярдалган унааларга жакында оо буюрду. 16-октябрда болсо уурдала турган адамды колго алуу, качуу жолдорун жана башка шарттарды макулдашып, өз ара пландарын талкуулашты. 20-октябрга караган түнү террористтик топтун бардык мүчөлөрүн Шакзат түнкү саат 2:13тө шашылыш түрдө чогултту. Өз ара сүйлөшүүлөрдөн соң алар унааларын буга чейин жашырылган жерлерде калтыруу чечимине келишкен. Булар бир гана бир адамды уурдаганга аракет кылган жок. Булар ошол Нурдар айылында беш алты колунда бар адамдарды тактап, ошолордун ичинен анан кайсыл адам боюнча эң көп маалыматы бар булардын, кайсы адамдын ошол эмесине, мындайча айтканда, распорядогун тактап алуу оңой болду, ошол адамда акырында токтолду да. Ал себептен ошол Нурдар айылынын астындагы аэропорт деп коет, Махаллинский аэропорттун ылдый жагындагы үйлөрдүн алдына сатып алынган машиненин бирөөсүн ошол жака барып жашырды. Биринчи ошол жака барып жашырды. Экинчи машинени болсо ошол жанагы Достук посту бар, Кыргызстан, Өзбекстан чек ара посту, ошол территорияда Кыргыз кыштакта Сүрө Таш деген айыл бар, ошол айылдын чыга бериш жагына экинчи машинени жашырышты. Үчүнчү машинени болсо вообще барып Туран айыл өкмөтүнүн Туран микрорайонунун үстүндөгү каналдын боюна коюшту. Ал Туран микрорайонунун үстүндө койгон, каналдын үстүнө койгон машина менен булар кылмыш ишин аткарып бүткөндөн кийин качууга даярданган машинеси болчу. Булар ал үч машинеден кийин жанагы жеңил машинелерге алып келип адамды уурдаганда, отургузганда кандай, если адамды уруп, эшин оодарып же болбосо жанагы электрошокерлерди колдонуп, адам кулап калгандан кийин аны буту колун байласа, жеңил машинанын артына салып атканда булар батпай калышат да. Батпай калып, вот неудобный болгон үчүн булар ойлонуп отуруп, Кудайберди базарында иштеген тааныштары аркылуу барып, жанагындай минивен деп коет, Ивека машинесини алып, ал мындайча айтканда жети сегиз адам бата турган, аркасы грузовой да, артын ачып, ошого салып кете турган болуп чечилген. Булардын акыркы даярдалуу учурунда да, даярдалып бүттүк дегенде ошондой чечимге келип, ошол машинесин барып сурап алыштылар. Бул эшигин ачып туруп эле эки адам баягы уурдоо учурунда спокойно бир адамды кармап туруп, ичине тартып кетсе болот да. Эң удобный машине табышты булар. А калган машинелерди жашырып туруп, ошол Ивекага салып уурдап кетебиз деп, ошол Ивека менен бир түн айланышып, Нурдарды айланып, булар кайсы жерден келет, кайсы жерден ала турган бүт точкаларын тактап алышты. Ал тактап алгандан кийин Ивеканы да коюп, анан баары бирге барып, ошо Сүрө Ташта ошол биздин баягы операция, мындайча айтканда, кармоо операциясы башталаардан алдын түндө барып отуруп, ошол жерден чечим кабыл алышты. Эртең менен, воскресенье күнү, ошол суббота күнү болчу, алар ошол пятницадан субботага өткөн күнү түндө даярданышкан. Воскресенье күнү эртең менен уурдайбыз деген учурда биз ошол башкы башкармалыктын жетекчилеринин тапшырмасы менен, ошолордун көзөмөлүндө баарыбыз чечим кабыл алдык. Таң атпай саат 8ден өткөндө ошо жетекчилердин уруксаты менен кармоо иштери башталды. Тинтүү учурунда гараждын жер төлөсүнөн уурдалган адамды кармоо үчүн атайын жабдылган бөлмө табылды. Бөлмөдө кандал, кол кишендер, даараткана, төшөк буюмдары, жарыктандыруу жана желдетүү системалары болгон. Мындан сырткары төмөнкү далил буюмдар алынды. Красно-черного цвета были обнаружены далее ручные гранаты в количестве 3 единиц. Өзгөчө жардыруучу түзмөктүн детонатору бир дана, жарым тротил шашкасы, 3 пакеттен турган жардыргычтарды даярдоочу компоненттер, электрошокер, калемпир аэрозолу, ар түрдүү техникалык жабдуулар. Азыркы учурда кармалгандарга карата козголгон кылмыш ишинин алкагында оперативдик тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө жана алардын башка террористтик күчтөр менен байланыштары, алдына коюлган пландары такталууда жана аларга карата тийиштүү ыкчам иш чаралар жүргүзүлүүдө. Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети коомчулукту сак болууга, радикалдык жана экстремисттик жана террористтик агымдардын азгырыгына алданбоого чакырат. Зомбулук жана терроризмге каршы күрөш бул жалпы элдин кыраакылыгы жана ынтымагы менен гана ийгиликтүү ишке ашаарын белгилейт. Биздин эң чоң курал акылмандык жана биримдик. Терроризмге жана зомбулукка орун жок.